Британия Украинага 14 Челленджер 2 танкын бере турганын расмий билдирди. Украинага танктарды жана сооттолгон техника берүү ниетин АКШ, Германия, Британия, Франция, Польша, Финляндия дагы билдирген. Буга чейин Украинага коргонуучу техника гана берилип, Украинанын катар суранычтарына карабастан, чабуул коюучу техникага тыюу салынып келген. Бир дагы өлкө өзү жалгыз Украинага керектүү сандагы танктарды бере албайт, андыктан коалиция керек болот. Мындай коалиция Германиянын Леопард 2 танктары тууралуу сөз кылууда. Польша Германиянын уруксатын алаары менен коалициянын алкагында 15 Леопард 2 танкын берүүгө даяр экенин айткан. АКШнын аскердик жардамына 50 М2 Бредли аскердик салгылашуучу машинеси кирери белгилүү. Германия өз алдынча Мардер аскердик салгылашуучу машинелерин бермекчи. Франция AMX 10 RS дөңгөлөктүү жеңил танктарын жөнөтмөкчү. Батыштын чабуулчу техникасы согуштун жүрүшүн кандай өзгөртүшү мүмкүн? Украина Куралдуу Күчтөрүнүн кол башчысы Валерий Залужный: «Душманды жеңиш үчүн мага 300 танк, 600-700 аскердин салгылашуучу машинеси, 500 гаубица керек», — деп айткан. Чабуул коюучу техника бериле баштаганын, украин аскеринин демилгени колдон чыгарбай чабуулга өтүү максатын Батыштын колдоо белгиси катары караса болот. Азырынча бул Украина сураган жардамдын кичинекей эле бөлүгү, бирок иш башталды. Челленджер 2 — үчүнчү муундагы Британиянын негизги согуш танкы, дүйнөдөгү эң мыкты корголгон танктардын бири. 120 миллиметрлүү сайлуу замбирек жана эки пулемет менен куралданган. Ирактагы согушка катышкан. 3 километрден ашык жерге натыйжалуу ок ата алат. Кыймылдагы бутага таамай ок аткан башкаруу системи менен жабдылган. Бир танктын баасы 4 217 000 фунт стерлингке чейин жетет. Леопард 2 — үчүнчү муундагы негизги согуш танкы. 1979-жылы кызматка берилген. Жалпысынан 3600 танк өндүрүлгөн. Европанын 13 өлкөсүнүн, Канада армиясынын кызматында турат. Афганистандагы согушта, түрк аскеринин Сириядагы операцияларына катышкан. Жүрүп бараткан буталарга тийгизе ата алат. Рейнметалл RH — 120 миллиметрлик сайсыз замбирек жана эки пулемет менен куралданган. НАТО стандартындагы октор менен 4 километр, Израилдин танкка каршы Лахат ракеталары менен 8 километрге чейин натыйжалуу ок ата алат. Ок атуунун санариптик башкаруу системдери, лазердик аралык ченегич, жакшыртылган мээлөө, түнкү көрүү, жылуулукту көрүү системдери менен жабдылган. Бир Леопард 2 танкынын баасы модификациясына жараша 5 700 000 доллардан 15 миллион долларга чейин жетет.